Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Силер менен Валюта каналы. Мына бүгүн 15 август, силер менен Кадамжай шаарындагы банктагы курстар менен тааныштырам. Бай Түшүм банкта доллар 82,50, 83,50, рубль 1,31, 1,38. Финка банкта доллар 83, 84, евро 85,50, 86,50, рубль 1,30, 1,38. Компаньон банкта доллар 81,20, 82,20, евро 84, 85, рубль 1,30, 1,39. Айыл банкта доллар 81,5, 82,5, евро 84,5, 85,5, рубль 1,30, 1,39. Бакай банкта доллар 83, 84, рубль 1,31, 1,40. Керемет банкта доллар 82,50, 83,50, евро 85, 86, рубль 1,30, 1,37. Кадамжай шаарындагы экинчи Бакай банк: доллар 83, 84, евро 86,50, 87,50, рубль 1,31, 1,40. РСК банкта доллар 82,50, 83,50, рубль, евро 85, 86, рубль 1,30, 1,40. Эко Исламик банкта доллар 81,5, 82,5, евро 84, 85, рубль 1,3, 1,36. Мына, достор, силер менен Валюта каналы болду. Каналга катталабыз, классты басабыз. Кийинки видеодон көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.